Ассалому алейкум, достор, ассалому алейкум, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн 30-январь, Жалал Абад областы, Ноокен районуна караштуу Рахманжан айылындабыз. Достор, бизден ушул ат сатууга коюлат экен. Азыр жүгүрүштөрүн, поворотторун тартып көргөзүп, эгесинен дагы толук маалыматын алып берем, достор. Андыктан каналга каттала электер каналга катталыңыздар, лайктан сөзсүз түрдө басыңыздар. Бул аттын эгеси дагы жаныма келип калды. Ассалому алейкум! Кандайсың, укам? Ден соолуктарың жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Секин секин бул атты сатайын дедиңби, Талант? Ооба, сатайын деп кичине. Бул сага канча жашында келди эле бул? Кулунан бери эле бар. Кулунунда келгенби бул? Болду. Кимден келди эле сага? Бул Ленин жолдон Исмайыл деген досум алып келген. Исмайыл палбанбы ону? Ооба. А, жакшы. Ошодон алып келген. Ач командасында жетинчи номерде беле Исмайыл? Ооба, франкел чалып жүргөн балачы. А, франкелди чаап жүргөн баланын колунан келген экен, дос болот экен. Жакшы. Азыр бул Балдары деп өзүм алган. Жакшы аттын балдары деп саткан сага. Азыр бунун жашы канча азыр? Жаңы сый бул. Азыр жаңы сый, жазга эки асый болот а? Кечки кулун деген эле, эми жазга баары эки асый деп айтып атышкан. Ооба, жазда эле келип калды. Ооба. Эки асый ат экен, достор. Эми буну үйүргө койдуңбу? Жок, быйыл коюлбады, эми ат болгону эмес. Кыштысында, кунанында жүрдүм байталдарда быйыл. Ошондо үйүрдө жүрдүбү же жөн эле жүрдүбү? Үйүрдө эле. Үйүрү бар экен анда. Жакшы. Бою канча чыгат? Бою өлчөгөн эмес, бирок 1,60. Ооба, чамалуу, 1,60 чамалуу экен да. Ооба, ошондой, точно метр менен өлчөнгөн. Элешо, ушул жерден кое бербейсиңби, узунураак күлүктүгүн көрүп. Машалла. А, болду, кайта бер. Оозу кандай, оозу жумшакпы? Жумшак, жоош, түбүнөн жаш бала өссө дагы теппейт. Жакшы кол бала экен да. Өтө жаш. Жакшы. Мынакей, достор, жанынан бул туруп калган окшойт а? Ооба, өзү ишке киргенден бери эле өзүм иште болуп, үйдө эле кире эле калды, көптөн бери туруп калдым. Мынакей, достор, буттарында тебеленген издери бар экен, эски издери. Али үйдүн берки алигиндеги чабылыптыр да. Кичине бастырчы, чудайчы, чаткаяктарын да көрүп кал. Алдыңкы туягы эле алмашып калган эле, хадис деп. Ооба, хадис. Оң туягы каралганда. Жакшы. Башкалары. Талант, бунун акчасын айтасыңбы же? Акчасын ушу 200 деп койдук. 200 кам болобу? Эми болот эми. Пайгамбарыбыз айткан го, эми соодада береке бар, соодалашкыла деп. Жакшы. Соода болот. 200 000 сом, кеми болот дейт. Талант, номериңи айт эми, катуураак айтчы. Номер 774 менен 05 01 10. Жерге, экранга жазып калтырып коебуз. Бул атты дагы бир өзүнүн палбанын таба турган болсо, топту жара турган эле түрү бар экен. Кыргыз жылкыга бул чоңдорго кирет почти. Мүчөсү жакшы экен, палбан экен. Топко жакшы салын эле мындай. Эми керек таба турган анда жакшы салын элек, бирок башы жакшы эле. Улакчы палбандар мине элек экен да, алигинтип эзип. Жакшы.